Рахмат, урматтуу журналисттер. Орхан Инандыны кыргыз менен, кыргыздын граждани менен салыштырбагыла. Орхан Инанды башка мамлекетте, башка элде жасаган кылмыштары үчүн жооп берип атат. Кыргызстанда жасаган кылмыштары үчүн жооп берген жок азыркы күндө. Орхан Инанды, сиз айтып атпайсызбы, баардык эле кыргызстандыкты ушинтип башка мамлекетке көчүп кетти деп айтасызбы деп. Жок, Орхан Инанды бизге башка мамлекеттен келген, башка мамлекетте, ошол мамлекеттин айтуусуна, бүгүнкү күндүн айтуусуна жараша кылмыш кылып, террордук кылмыш кылып, анан биздин мамлекетке келип отуруп калган адам катары. Бул биринчиден. Экинчиден, урматтуу туугандар, ал Кыргызстандын жаран алгандыгы боюнча мен дагы бир жолу айтам, бизде кылмыш иши ачылган, ошол кылмыш ишинин негизинде азыр тергелип атат. Андан сырткары, эгерде ал Кыргызстандын жараны болуп деп кала турган болсо, ал эч качан анда ал турецкий, Турциянын жарандыгын тапшырыш керек эле, тапшырыш керек эле. Бул Турциянын жарандыгын тапшырбастан, кайра Турциянын паспорту менен колдонуп, ошо Турциянын паспорту менен жашап жүргөн. Ал сыртынан жылтырак, ичинен калтырак деп коет кыргыздар. Кыргыздар ушинтип коет. То есть сыртынан ал кыргыздын гражданимин деп жүрөт, а ичинен, чөнтөгүндө Турциянын паспорту менен, ошо Турцияга кайсыл бир ситуация өзгөрүп кетсе, кайрадан кетип калам деген максатта өздөрүнүн жумуштарын аткарып жүргөн граждандар болгон. Кыргыз менен Орхан Инанды салыштырбагыла. Эгерде ошондой акыбалда, мисалы үчүн, сиз салыштырбаңыз деп атасыз, Кыргызстандын жараны калды дедик, ага кандай баягы коопсуздугун кепилдөө үчүн кандай иш аракеттер? Эгерде Кыргызстандын гражданини болуп, биздин кыргыз боло турган болсо, Кыргызстанда туулуп өскөн биздин гражданин боло турган болсо, андай коркунучтар жаралары менен биз мыйзам чегинде чара колдонмокпуз.